Кечээ күнү Кыргызстан жана Центерра компаниясы ортосунда ажырашуу келишимине кол коюлду. Кыргызстан өзүнө таандык 26% акцияларын кайтарып берет, Центерра алардын баарын дароо жок кылат. Эки ишкана болсо, Кумтор Gold Company жана Кумтор Operating Company, Кыргызстандын менчигине өтөт. Ал үчүн Центерра Кыргызстанга 972 миллион доллар төлөйт жана дагы башка төлөмдөрдү кошкондо, баардыгы болуп Кыргызстан 1 миллиард доллардан ашык акча алат. 25 жыл ичинде канадалык компания салык жана башка милдеттүү төлөмдөр катарында Кыргызстанга 1,5 миллиард доллар төлөгөн жана 85 миллион доллар дивиденд жазып берген. Кыргызстан болсо былтыр эле 7 айдын ичинде 323 миллион доллар киреше тапты. Ошентип, Кыргызстан Центерраны өлкөдөн кууп чыкты десек болор эле, анткени баардык соттук териштирүүлөр дагы эми токтотулууга тийиш. Бирок Центерранын айтымында, бул чечимди акционерлер жыйыны жана Онтарио штатынын соту бекитүүгө тийиш. Үчүнчү тараптар дагы эмне дээри азырынча белгисиз. Бирок алар эң негизгиси, Кыргызстан дагы эмне кылып жиберет деп коркот.